Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, ден соолугуңуздар кандай? Кезектеги ушул жол четиндеги унааларды тартабыз. Бүгүн 2022-жыл 29-январь. Ушул Маздадан баштаймын. Жылы 2002, 1.5 объемдо, 4700 доллар. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы, автомат коробка, салон мына ушундай. Пробег 238 000 километр жүргөн. Кузовдун абалы жакшы, бир гана могул жеринде бир аз сызылып кеткен. Гольф 3, вариатор экен, автомат, 93-жылы чыгарылган, 1.8 объемдо, срочно сатылат дейт, 190 000 сом. Так, азыр салон жабык экен, мына сыртынан тартып көрсөтсөм. Дөңгөлөктөрү кышкы. Айтып кетейинчи. Кузовта арткы жагында жасай турган жерлери жок, алды жагында ушул жеринде бар бир аз жасай турган жери. Honda Odyssey, жылы 2000, 2.3 объемдо, 370 000 сом. Так, дөңгөлөктөрү баардыгы кышкы. Азыр салонунан бир аз тартып көрсөтөйүк. Саламатсызбы? Салон мына ушундай. Жасай турган жер жок беле? Жок. Алмаштырыш варианты барбы? Жок, жок. Сатып Россияга кетет. Россияга кетет. Срочно сатыш керек экен да ошондо, э? Жакшы. Номерди айтып коесузбу? Буяка жазган эмес экенсиз. Номерин айтып кой. 706. 706 25 89 89. Рахмат. Срочно сатыш керек экен Россияга кетиш үчүн. Кузовта жасала турган жери жок, кузовдун абалы жакшы. Ford Focus унаасы 2001-жылы чыгарылган, 1.8 объемдо, 210 000 сом. Так, дизель дейт, дөңгөлөктөрү азыр жайык экен. Ассалому алейкум. Жасай турган жери жокпу? Жок. Муну кайсыга чыгарган? А? Кайсы? Бишкек кабар. Алмаштыруу вариант болобу же? Жок. Болбойт, а? Рахмат. Коробка механика, 5 ступка. Ээсинин айтуусу боюнча жасай турган жери жок. Кузовтадан жасай турган жери жок. Nissan X-Trail 2001-жылы чыгарылган, 2 объемдо. 6500 доллар деп коюптур. Салон мына ушундай, ак түстө отургучтар. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы, жакшы абалда. Passat 3, универсал, 2091-жылы чыгарылган, 1.8 объемдо. Баасы 185 000 сом, 230 000 километр жүргөн. Так. Ассалому алейкум, байке кандайсыз? Мына алмаштыруу жолдору барбы? Жок, алмаштыруу. Жасай турган жеричи, вложение? Вложение кичине бар. Кичине бар, э? Ооба. Өзүңүз ошого карап клиент келсе, жакшылап түшүп бересиз да, э? Ооба, сүйлөшөбүз анысына. Жакшы. Рахмат. Кайсы канал? Бишкек кабар. Бир аз жасай турган жери бар дейт. Audi C4, жылы 92, 2.6 объемдо, 270 000 сом. Дөңгөлөктөр азыр кышкы абалда. Протекторлор жакшы абалда. Ассаламу алейкум. Вложения нету? В смысле? Ну, вот климат-контроль поменял. Что-то он там сделал, блядь, контакт. Раз — выключается, понял. Вот. А так все нормально. Вот недавно ездил, дней 5 назад. Окончательно сколько будет? Ну, не знаю, сколько давать будешь, я же не знаю. Ты же. Ну, не знаю, 250 дашь, отдам. Понял, спасибо. Ээси орус экен, 250 болсо берем дейт. ВАЗ 2107, 2006 жылы чыгарылган, 1.6 объемдо, баасын жазбаптыр, өзүңүздөр сурап көрөсүздөр. Салон жабык. Кузовта жасалга турган жери жок. Кузовтун абалы жакшы. Нива, карбюратор, 260 000 сом. Ассаламу алейкум. Бакем, жасай турган жери жокпу? Жок, жакшы абалда. Болушу канча болот эми колго тиери? 250. Аха, рахмат. 250 болот дейт. Toyota Camry дейт, 97-жылы чыгарылган, 1.8 объемдо, 3200 доллар. Азыркы учурда дөңгөлөктөрү кышкы. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Вложение жокпу? Вложение Жасай турган ходовкасында да. Ходовкасында, башка эч жеринде жок. Башка жеринде жок. Түшүнүктүү. Алмаштыруу варианттарын карайсызбы же Жок. наличный акча керекпи? Только наличка. Түшүнүктүү. Болушу канча болот эми колго тиери? Сүйлөшөбүз, чала берсин. Чалса өзүңүз сүйлөшөсүз, э? Болду, сүйлөшөбүз. Түшүнүктүү, рахмат. Чалса өзүбүз сүйлөшөбүз дейт. Кузовто жасай турган жери жок. Бир гана могул жеринде бир аз мондай сызылып кеткен, бир жерге тийип кеткен. Honda Civic, 2003 жылы чыгарылган, 1.5 объемдо, 4400 доллар. Так. Салон мына ушундай. Кузовто азыр жасай турган жери жок. Артты камералары бар. Дөңгөлөктөрү төртөөсүдөн кышкы. Honda Step продаю дейт мына. Байланыш номерлери, 5500 доллар. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Салон жабык. Кузовта бул жеринде өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жасай турган жери бар экен. Subaru Legacy, жылы 2003, эки объемдо, 5900 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, жакшы абалда. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Салон тартты. Алмаштыруу варианттары болобу? Жок. Жасай турган жери барбы же? Вложение жок. Вложение жок, э? Алмаштыруу жолдору жок, э? Рахмат. 287 000 километр пробег жүргөн, алмаштыруу жолдору жок. Машинага вложение жок, жакшы абалда. Кузовдун дагы абалы жакшы. Honda Stream, 2002 жылы чыгарылган, 1.7 объемдо, баасын жазбаптыр, азыр ээси ичинде турат, ээсинен сурайбыз. Дөңгөлөктөрү кышкы. Ассалам алейкум. Канча деп атасыз, байке? 4,8 болот акынчы. 4,8, э? Башка түшөсүзбү же окончательно? Түшүнүктүү. Вот алмаштыруу варианттарын карайсыз. Эми көрөбүз да, равноценный болсо, япошка только. Япошка болуш керек, э? Ооба. Түшүнүктүү, рахмат. Баасы болушу дейт. Алмаштыруу жолдору япошкага бар. Дөңгөлөктөрү төртөөсү тең кышкы. Мерседес 124, жылы 88, механика, 2,6 объемдо, баасы 200 000 сом. Салон жабык. Мына ушундай салон. Кузовда жасала турган жери жок.